Саламатсыздар, уақытты тілі көршілер. Сіздермен бүгін біз жайқы мезгілдегі бассейнге келіп отырамыз. Ошарына жақшан еңгене бір чоң бассейн бұл Большая Рыбка бассейні. Тағы ошол жерде біз қонақтауыз. Мұна көрсеңіздер болып, тарчағында тұрған жашпалдар айлай көп бұл жерде атайын жайқы мезгілді кішіне күндің алыстап ес алып тұрған шақ екен. Жеке саламатсыз ба? Жеке, біз атан Ынтымақ телеканалынан келдік еле. Сіздің Большая Рыбка, башқаша айтқанда, қырғызша айтқанда чоң балық деген момындай бассейніңіздерге адамдар қандай келішеді? Көп пе же аз ба? Адамдар келіші көп. Бізде бассейнде арзан, башқа бассейндерге қарағанда арзан. Чоң 6 жашқа чейін балдарға бекер 6 жаштан кейін 50 сомдан, чоңдарға 100 сомдан. Атайы чек жок. Эртең менен баштап саат 8:00 баштап түнкү 12:00 чейин иштейбиз. Эми саат 8:00 баштап дегенибизде саат 8:00 эч ким келбесе керек менин оюмча. Күнсүлүк болот. Бирок кечки саат 12:00 чейин көпчүлүк чоңдор атайын кечке жумуштан чыгып эс алгандар болсо керек. Ооба. Биринчи кадамдан баштайлык. Бул жакта атайын келгенден кийин атайын бөлүкчөлөрүбүз бар экен. Бул бөлүкчөлөрүбүздө атайын адамдардын келген коноктордун жеке кийим буюм тайымдары сактай турган жайлар бар. Күнүштөн отурган атайын жайлары бар. Если парники, без парниктер келе турган болсо, биз өзүбүз беребиз бул жерде сатып алганга, прокатка, эмне болсо да. Купальниктер болбогон болсо, булар канчадан булардын? Ошолор айтып кетсеңиз. Баары, если сатып алам десе арзан эле 150 сомдон баштап, анан прокатка 50 сомдон эле беребиз. 50 сомдон прокатка сатып алам десе 150 сомдон. Ошондой эле бул жакта көрүп турат, атайын айымдарга чоң жолуктар да бар экен. Жолуктардын баалары кандай? Ошондой 50 сомдон. 50 сомдон. 50 сомдон. Анан эмне эле кызык болгон бул момундай биздин чоң автоунаалар. Эгер сууга түшө албагандар болсо, сууга түшө албагандар чоң жардам беребиз балдарга деп кичинекейинен беребиз. Анан чоң биз осындай адамдар сууга түшө албагандар болсо, мындай чоң баллондорду беребиз. Эжеке, сизге чоң рахмат. Анда эмесе биз эң эле башка максатым бул жерге келген себеби сууга түшүшүм керек эле. Мен сууга түшөйүн дагы. Сууга түшүңүз. Сизге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыркы учурда мен даярданып бүттүм. Атайын сууга чөмүлүү үчүн бул жакта атайын шортиктерди алдык. Даярбыз.